Оштубунун эфиринде интернет желесинен алынган сайткалардын топтомун баштайбыз. Аны тааныштырып Абдымалик Базарбаев кутмандуу кечиңиздер менен. Суу самырдагы жол кырсык болгон жерден 614200 сом табылган. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Башкармалыктан милиционерлер 840 000 сом табып алган деген маалыматты төгүндөштү. Кечээ 26 майда болгон жол кырсыктан 2 эркек, 2 аял жана 1 бөбөк мерт болгон. Милиционерлер кырсык болгон жерди карап протокол түзүшкөн. Каза болгон 58 жаштагы аялдын жанынан документтери жана 17 000 сом, 29 жаштагы айдоочунун жанынан документтери жана 13200 сом табылган. 58 жашта жаран отурган унанын алдыңкы отургучунан табылган кара барсетканын ичинде 594 000 сом болгон. Акча каражатты окуянын чоо жайы аныкталганга чейин милицияда болот. Ал эми бир маркумдун туугандары анын жанында 600 000 сом болгонун билдиришкен. Учурда тергөө амалдары уланууда. Яктан чалды, жоопту, жок уже силердиле. Оосуңар ашып жүрөсүңөр. Былтыр да ушундай талбай алган да мэрдин 20 000. Ысык-Көл облусунун Чолпон Ата шаарында жайгашкан алтын балалык жаш балдардын ден соолугун чыңдоо борборунда эс алып жүргөн бала көлгө чөгүп кеткен. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкендей, куткаруучулар көлдүн жээгинен баланын сөөгүн таап милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Талас облустук биргелешкен ооруканасынын төрөт бөлүмүндө 26 майда 16 жашар өспүрүм көз жарды. Аталган оорукананын башчысынын орун басары Нургүл Момбекова Кыз Кара Буура районунун тургуну экенин 4 килограмм салмактагы уулду болгонун билдирди. Облустук милициянын басма сөз кызматы өспүрүмдүн кандай шартта кош бойлуу болгонун териштирип иликтене баштаганын кабарлады. Мамлекеттик статистика комитетинин соңку маалыматына караганда 18 жашка чейинки куракта көз жарган кыздардын саны 2013-2014 жылдарга салыштырмалуу азайганы менен токтой элек. Ага ылайык учурда миң өспүрүмгө 6 төрөт туура келет. Министрликтин маалыматына ылайык жыл сайын 500-дөй 13 жаштан 17 жашар кыз көз жарат. Бүгүн 27 майда мурунку депутат Алишер Мамасалиев узакка созулган оорудан кийин көз жумду. Бул тууралуу туугандары билдиришти. Ал 47 жашта болчу. Мамасалиев Жогорку Кеңештин 4-чү чакырылышынын депутаты болгон. Дастан Бекешев Садыр Жапаровту айлана чөйрөсүн өзгөртүүгө чакырды. Депутат бул президентке терс таасирин тийгизет деп эсептейт. Буга мисал катары ал бир нече жолу эки ача сөздөрдүн айынан чулгандуу окуялардын чордонунда калган Алым Кадыр Бешиналиевдин окуясын келтирди. Коомчулуктун сынына карабастан президент аны коргоп жатат. Президенттин душмандары аны сындагандар эмес, аны менен чогуу жүргөндөр жана достор деп аталышат. Саламаттыкты сактоо министри Садыр Жапаровду бул Аконит менен абдан катуу алмаштырат. Биздин президент Россиянын президенти менен Аконит жөнүндө сүйлөшсө дагы орус тараптагы деле ушундай сүйлөшүү жүргүзүлгөнүн тастыктаган жок. Бул маселени эч ким олуттуу кабыл алган эмес. Министр биздин президентти келесоо кылып көрсөтпөй, унчукпай эле олтурса болмок. Садыр Жапаров айланасындагы адамдарды туура тандоосу керек деп жазган депутат. Эскерте кетсек, бүгүн биринчи радионун эфиринде маектешүү учурунда саламаттыкты сактоо министри Алым Кадыр Бешиналиев Садыр Жапаров Владимир Путинге Аконит жөнүндө айтты деп билдирген. Президенттин басма сөз кызматы муну четке какты. Бирок министр журналисттерге Владимир Путин өзү министр жана Садыр Жапаров коронавирус менен ооругандарды дарылоо колдонгон уулу настойка жөнүндө сурады деп расталды. Бүгүн 27 майда биринчи айым Айгүл Жапарова коронавируска каршы эмделди. Бул тууралуу Республикалык эмдөө борборунун жетекчиси Гүлбара Ишенапысовага байланышканыбызда маалым болду. Маалыматка ылайык Жапарованын үйүнө мобилдик бригада барып Кытайлык Синофарм вакцинасынын биринчи дозасын беришкен. Белгилей кетсек, 29 мартта Кыргыз өлкөсүндө коронавирус инфекциясына каршы эмдөөнүн биринчи этабы башталган. Алгачкылардан болуп саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алым Кадыр Бешиналиев эмдөөдөн өттү. Интернет желесинен алынган маалыматтардын топтомун жыйынтыктайбыз. Эске салсак, жогорудагы айтылган маалыматтар Оштубунун көз карашын толук чагылдырбайт. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, амандыкта жүз көрүшөлү.